Бизде дагы бир мейманыбыз келип калды. Азыркы учурда тааныштырып өтөйүн, Кыргызстандын сахна ажары эң сулуу жана ошондой эле таланттуу эжекебиз. Бүгүн бизде Айпери Кубик кызы болду. Саламатсызбы? Саламатсыздар, Кутман таң. Маанайыңыз кандай, таңкы маанайыңыз? Маанайым жакшы, бир аз шашып, кичине жолдон эме болуп келдим, бирок жакшы. Адаттагыдай баягы арадан баягы таңды ар башкача тосот да. Сиз башкалардан айырмаланып кандай тососуз таңды? Таңды аракет кылам күлүп тосконго. Себеби эртең менен уйкудан кандай абалда ойгонсоң, күнүң ошондой өтөт деп коет да. Анан чындап эле эгерде күлкү менен, жылмаюу менен ойгонсоң, бир күн кечке ошондой өтөт да күндөрүң. Аракет кылам. Бүгүн биздин маечник байкелерден таңды качып тосуп турган. Таң баягы эфирге кечип аткандан кечээ май кызматкерлери менен кармалып деп коеюн. Ошондой болду, бирок жакшы жетишип келдим. Акыркы учурда баягы сиз абдан баягы чыгармачылыкта чоң улуттук адамдар жасап жатасыз да. Анан дагы кандай сонун белектериңиз менен кыргыз элин таң калтырасыз? Аракет кылып атам, Кудайга шүгүр, ушул өзүмдүн чөйрөмдө кичине бир аз болсо да жаңылык, кичине болсо да биздин маданиятка салым кошоюн деп, жакын арада бул бир кубинец менен ыр жаздыргам, ошол клиптин үстүнөн иштеп атабыз. Кийинки жылкыга буюрса өзүм жеке 10 жылдык отчёттук концертиме даярданып аткан учурум. Мына эртеңдерден Жалал Абад Ош шаарына барам, Астанага кетем 2-3 күндөн кийин буюрса. Жаңылыктар деги эле Кудайга шүгүр көп, жумуш үстүндө ар дайым ушул биздин жумушубуз болгондон кийин талыкпай иштеп, эмгектенип аракет кылып атам. Эң сонун баягы чыгармачыл адам болгондон кийин ар дайым изденип, жаңыланып туруш керек. Анан эгерде ушундай жаңы эле өзүңүз айтып кеттиңиз, сөзүңүзгө аралжуу кубинец бир мырза менен ырдап чыктым депчи. Эгерде сизге бир кандайдыр бир шарт болсо, мындай кандай десем, мүмкүнчүлүк болсо, мисалы, чет өлкө Голливуд жылдыздарынан ким менен дуэт ырдап чыгар элеңиз? Ой, мен баарын ырдап чыкмакмын. Себеби бул нерсе мен бирөөнү дебейм, себеби ар бир ырчына бирден экиден ырлары жагат. Ошон үчүн сунуш болсо мен ойлонбой эле макул болмокмун. Себеби бул да болсо биздин Кыргызстандын атынан бир мисалы ырчы мен боломбу, башка болобу, жакшы бир ийгилик болмок. Эң сонун жана башында өзүңүз баягы айтып өттүңүз, концерт коюу 10 жылдык отчёттук концертин берем депчи. Анан кайсыл айга тууралап жатасыз? Кайсыл айда берсем деп? Кийинки жылдын март айларында, негизи туура 10 жыл мурда март айында ырдап чыкканмын. Ошо мартка чөттөп атам. Эми дагы баягы ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет дейт. Дагы көрө жатарбыз, бирок жакшы даярдык менен алектим. Эң сонун баягы буюрса, сахнада жүргөнүңүзгө 10 жыл, деги 10 жылдан көп да. 10 жылдан ашты менин билишимче, баягы ага чейин кичинекейиңизден эле баягы эфирлерден, телевизиялерден көрүп калчубуз да. Анан негизи эгерде сиз ырчы болбой, өзүңүздү башка кесиптен элестете аласызбы? Мисалы, банкта иштейсиз. Эртең менен саат 6:30 барасыз, кечинде кайра 5-те чыгасыз. Ушундай бир кызматкер катары элестете аласызбы? Андай жумушта иштегенмин, өзүмдүн профессияма байланыштуу. Мен негизи эл аралык мамилелер факультетин аяктагам, кесип боюнча дипломатмын. Ал кесип боюнча дагы 8 ай иштегенмин экономика министрлигинде, эл аралык мамилелер ошо бөлүмүндө. Биз ырчылар негизи эле шоу бизнес өкүлдөрү ушундай бир эркиндикти жакшы көргөн калкпыз. Ошон үчүн бир аз мындай эркиндикти каалап туруп алдым. Көз карандылыкка мындай көз каранды болгум келбейт экен. Өзүңүзгө өзүңүз шеф болуп, өзүңүз ошондой экенбиз, сөздүн ачыгы ошого. Биз баягы өзүбүз кенен басып, кенен туруп, каалаганда уктап, каалаганда туруп, анан кийин мисалы акча жагында деле каалагандай кармап жүрүп көнүп калганбыз да. Ошого бир аз татаалыраак болуп калды, бирок кантсе да азыр мамлекеттик жумушта иштеймин, куралдуу күчтөр штабында, генералдык штабта, ал жакта мамлекеттик жумушчумун. Бүгүн биздин Айпери айымдын мындай ачылбаган бир сыры ачылды, куралдуу күчтөрдө да эмгектенип экенсиз, ишиңизге ийгилик. Азыркы учурда баягы шоу бизнес Кыргызстандын эстрадасы баягы болуп көрбөгөндөй чоң мындай өнүгүүлөргө, өсүүлөргө келип жатат да. Сиздин оюңузча кандай дагы кош муун чалгасак болот? Кандай башкача кылып
чыгара алабыз ошол. Мисалы клиптерде баягы сапатына иштесек болот. Жаңы техникалар келип атат, жаңы сонун камералар келип атат. Ошо техника менен эле батыш жактан болбосо башка ошо дүйнөлүк масштабтагы клиптерге басым жасасак болот биз. Ошондой деңгээлге жетсек болот. Биз кыргыз калкы негизи аябай кыйын калкпыз да бардык тараптан. Тил жагынан болобу, маданият жагынан, шоу бизнес деги эле кыйын калкпыз өзү адам заты. Анан көптөгөн ийгиликтерди багындырсак болот. Биздин мамлекеттен канча деген ырчылар барып чет өлкөлөрдөн жеңиштерге ээ болуп келип атышат. Ошого бизден дагы көп нерсени күтсө болот. Клип жагынан ошо камера техника болсо, ыр сапаттары, ыр жагынан сапаттуураак ырлар дагы да болсо жаңы техника. Бул болсо өнүгүү бизге жакшы. Эң сонун жакында эле бир баягы биз кичине баягы кезибиз кичине алып баруучулук болгондо баягы карапайым адамдар менен көбүрөөк жүрүп калабыз да, баягы алар эл арасындагы баягы көйгөйлөргө кичине жакынырабыз. Анан ошол жерден дагы бир жакында эле баягы атын атап эле койгон эл арасында сөз болуп жатат да, ушунда да арман барбы депчи. Баягы эл башкача түшүнөт го. Эгерде сиздин убакыт саатыңызды артка жылдырса, эмнеңизди өзгөртөт элеңиз? Мен эчтекени өзгөртмөк эмесмин. Себеби ушундай адаммын, өткөн ишке салават деп коем. Өткөн ишке эч качан өкүнбөймүн. Себеби ар бир кылган кемчилигиң, ар бир кылган катаң, кетирген катаң бул сени дагы да болсо акылдуу кылат. Акылдуу кылат, акылыңа акыл кошулат, билбегениңди билип каласың, көрбөгөндү көрүп каласың дегендей. Эч кандай убакыт артка кетсе, миң не болсо дагы эчтеке өзгөртпөйт болчу. Эң сонун Айпери эжеке, мен бул сөз менен баягы убакыт деген учкан куш экен. Убактыбыз келип калыптыр. Сизге баягы 1 мүнөттүк эркен микрофон кыргыз элине кабыл тилек. Чоң рахмат сиздерге, тунук эфир каалайм. Чакырганыңыздар үчүн терең ыраазычылык. Ал эми кыргыз элим, сиздер ар дайым аман болуңуздар, бар болуңуздар. Кирип келе жаткан биздин эгемендүүлүк күнүбүз менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Ар бир үйдө токчулук, молчулук болсун. Жана эң негизгиси эки дүйнөдө бактылуу болуңуздар. Аман болуңуздар, той болсун, биз кызмат кылалы. Эң сонун Айпери эже келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Сизге дагы чыгармачылык чоң ийгиликтерди каалайбыз. Кудай буйрса, чыгармачылыкта эң чоң чокуларды багындырасыз. Сизге күч кубат. Жалпы ушул Пирамида телеканалынын атынан сизге ыраазычылык билдиребиз.